Ассаламу алейкум, урматтуу Дони KG каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? 7 май 2025 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Студенческий айылынан ушундай чоң чоң гигант уйлар сатууга чыкты. Достор, назар салып көрүп туруңуздар, каналга катталып көрүңүздөр, туугандар. Буюрса, Дони KG каналындагы катталуучуларга ысык салам айтабыз биз. Анда кеттик, достор. Чоң чоң уйлар сатылат, туугандар. Алда маалыматты алабыз инибизден. Ассаламу алейкум, иним, кандай, иштериң жакшыбы, болуп атабы? Мына ушудан баштасак, биринчиден, кана, бунун жашы кандай, канчанчысына бооз? Төртүнчү туут, э? 8,5 ай, ачык бооз. 8,5 ай. Мынакей, көрүңүздөр, 10-15 күндө тууйт, кудай кааласа. Мынакей, 35 литр, машалла. 1,52, келип ченеп, текшерип, соскалары рабочий. Рабочий, бою 1,52. Мына, туугандар, көрүңүздөр, өтө чоң уй бар экен го. Мына бул жерде келип текшерип алсаңыздар дагы болот. Мына арт жагынан көрүңүздөр. Канча литр берет дедиң? 35. 35 литр берет экен. Мына, туугандар, көрүңүздөр, мына келиндери төртөө тең иштейт, а. Мына сүт каналдарын көрүңүздөр, туугандар. Мына тамырлары чыгып кетиптир мына жака чейин, достор, жоош, э. Мынакей, эгерде кимде ким ушундай уйларды издеген болсо, мына ушул номерлерге байланышып, сурап, доставкалары кандай болот, доставкаларын уюштуруп берет, туугандар, жети областка. Туугандар, көрүңүздөр. Мына андан кийин бул, мунун баасын айтып кеткин сразу. Буну 270 000 деп атам. Баасы 270 000, баасына жараша уй, туугандар, түшүп берем деп жатат. Мынакей, ээси Дон Кабар Ютуб каналынан деп чалса, скидкалар болобу? Скидкасы жакшылап. Жакшылап, а. Кудай буюрса, кимде ким алган болсо, ушул уйларды буйруп, насип кылсын демекчибиз, туугандар. Андан кийин бул? Швиц. Бул швиц. Мына, мени тарт, мени тарт дейт го. Үчүнчү туут. Бул дагы чоң, бул дагы 8 ай. Мынакей, 8 ай, ашык бооз экен, туугандар. Желин коюп атыптыр. Мына запастары. Үчүнчүсүнө бооз, а? Үчүнчүсүнө болсун, осеменение болгон швицке. Швицке, туугандар, швицке осеменение болуптур. Көрүңүздөр, мынакей, кулак башын көрүңүздөр. Жанынан келип көрүп алам дегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Мына аралыктарын, аралык алыс алыс болсо, бул өтө сүттүү уйлар болот, туугандар. Көрүңүздөр, мына айландырып көргөзүп беребиз сиздер үчүн. Ш деген таброзу бар экен. Мунун баасын айт. Бир коро. А, үч, төртөө теңби? Мына төрт баш тең бир коро экен, туугандар. Мал кылам деген бир туугандар болсо, дүңүнө алсаңыздар, бул жагы тырс тырс болот экен да, буюрса. Канчага койдуң ушуну? Буну 260 000. Мына 260 000 бар го. Ура, уйлар өтө чоң уйлар экен да. Мына, көрүңүздөрбү? 47, 48. 1,47, 1,48 чыгат, э, бою. Боло берсин келип. Мына ченеп алсаңыздар болот экен, мына келип, туугандар. Мынакей, желиндер. Бул канча литр берет? 30-32 литр берет. 30-32 литр сүт берет экен, туугандар. Көрүңүздөр, мына видеого тырс тырс лайктардан басып көрүңүздөр. Андан кийин бул уй, бул кандай порода? Ала Тоо. Ала Тоо. Мына өзүбүздүн Ала Тоо. таза Ала Тоо породасындагы уйлар экен да, бул уй экен. Мына көрүңүздөр, желиндерин көрүңүздөр, үрүттөрүн көрүңүздөр, узун узун, сәбиздей сәбиздей экен го, чиркин. Мына тамырларын көрүңүздөр, туугандар. Мынакей, сүт каналдарын көрүңүздөр. Бул канчанчысына бооз? Үчүнчүсүнө болсун. Бул дагы үчүнчүсүнө бооз экен. Осеменение болгон, 8 ай, өзү көрүнүп турат го, 8 ай ачык, уже желин баштай баштады. Желин коюп баштаптыр, э. 8 ай ашык дейт. Мына швицке осеменение болгон. Ооба. Булар бука тууп бере турган болсо бар го, торпоктор эле актай тургандай экен да, чоң чоң экен, мындай тартып бере турган экен да буларды. Мунун баасын айт эми. Бунун баасы 250 000 сом. 250 000 сом, туугандар, акчасына жараша уйлар, достор, көрүңүздөр, мына. Мына запастары, мына арка баштарын уже таштап, даярданып. Мындай уйду баккан адам билет, сааган адам билет. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, э. Аха, жакшы. Андан кийин бул, э? Андан кийин бул. Бул азыр боозбу? Бооз бул. Бул жакын окшойт, э, ушунун, э. Ушу 8 ай бооз бул дагы. 8 ай бооз экен, достор. Мына бул кандай порода эми? Үчүнчү туут. Чисто молочный, американка менен Ала Тоо аргын. Американка менен Ала Тоо аргын деп атат, сүт багытындагы экен, э. Чисто молочный направлениеда. Сүткө иштеген бир туугандар болсо, э. Ошо каналдарын Мына. көрсөтсөз. Мына каналдарын көрүңүздөр, тамырларын. Тигилерге караганда жоон жоонундай экен, көрүңүздөр. Биринен өтүп, бири жакшы экен, бирок бар го, туугандар. Мына бул. 1,40 ашык бою. Бул, э? Даярданып, уже көчүктөрүн таштап, мына запас. Запас 1,40тан өйдө экен бою. Канча литр берет экен эми ушул, туугандар? 35ке чейин берген. 35ке чейин, э, 35 литр сүт берген экен, туугандар. Мына көрүңүздөр, уйдуку тилине деп коет, берсеңиздер сүт берет. Мунун баасын айт эми. Бунун баасы 230 000. 230 000, туугандар. Кеми болот, доставкалар болот. Жакшы кеми бар баардыгынын. Баардыгынын, э. Мына, уктуңуздар, жакшы кеми бар экен. Эгерде кимде ким алам десе, чалсаңыздар, үйдөн бүтүрөсүздөр. Телефон менен сүйлөшүп, диванда отуруп алып, чыкпастан доставкаларын кылып берем деп атат. Мына, уйларды көрдүңүздөр да, экранга батпайт го, чиркин. Мына ушундай болду. Студенческий айылынан, Чүй облусу, Сокулук районунан чыкты ушул уйлар. Эгерде кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Мунун баасын айттык, а? 230 000. 230.